Мен такыр кошулбайм. Ачык айтайын, Нарын области 23 жылдан бери дотацияда. Антсе деле Кыргызстан жардам берип атат. Кыргыз эли Нарын областын, ачык айтканда, багып атат да. Дотация берип. Мен мына бүт Кыргызстанды кыдырып жүрөм. Ошол эле Аксыда кээ бир адамдар 2 сотка жер алган да, суугачы. Нарында 2 гектар алган. Кимдин турмушу кыйын? Ошол эле мен билем, ачык айтканда, нарындыктар менен сүйлөшкөндө, ошол эле ат башы туура абдан кыйын кышында. Бирок Кыргызстандын керчөөсү деп айтат да нарындыктар. Эң сонун жери деп. Чөп жайында 2 метрге чейин өсөт. Кененчилик малга. Эми биздин турмуш кыйын, же мисалы Баткендикте жыргап жүрөт деген туура эмес да. Менимче, кыргызстандыктар кыйынчылыкты, жакшылыкты бирибизди бирибиз бөлбөй чогуу кечип өтсөк туура болот. Биздики кыйын, тигилердики жакшы дегенди коюш керек да. Бул чындыгында элди бөлүү деген сөз. 2 сотка жерге жашап көр өзүңдү багып. 2 гектар. Ал суугат жер. Суугаттан жерден башка канча жайлоо бар? Ошол эле ат башыда мисалы. Ошондуктан мен ойлоп турам, муну жанагы 40-50 обон баштап атат, эл колдобойт Нарындачы. Анын үстүнө, ачык айтайын да, бизге жарык керек, свет керек. Мындай кичине Кудайдан деле корколук. Кудайдан корколук кичине.